Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр жана YouTube колдонуучулар! Баарыңыздарга жагымдуу маанай тартуулоо менен биз Ринг шоу программасынын кезектеги чыгарылышын баштадык. Биз менен бирге болуңуздар, кызматыңызда Бектур Жумабаев. Урматтуу көрөрмандар, өзүңүздөргө белгилүү болгондой, бул программанын алкагында белгилүү инсандар ортосунда мыкты таймаш өткөрөбүз. Демек, бүгүнкү атаандаштарды акырындап чакырайын. Менин оң тарабымда, кызыл бурчта, эстрада ырчысы, биз эле урматтаган Элиза Бектемирова. Кош келиңиз! Кош келдик. Элиза Бектемирова эжекебизге атаандаш болуучу инсан, күлкү жаратуучу, Тамашоу алтынчы сезонун чемпиондору, Ноунейм командасынын мыкты оюнчуларынын бири, биз эле урматтаган Икрам Юлдашев. Кош келиңиз, азаматсыз! Урматтуу көрөрмандар, биздин атаандаштар даяр, чогуу болуңуздар, баштадык анда. Урматтуу атаандаштар, алгач бири бириңиздерге психикалык жактан атака жасашыңыздар керек болот. Элиза эжеке, сизден баштайбыз. Демек, түшүнүктүү. Икрам мырза, сизден. Ардактуу көрөрмандар, биздин атаандаштар ушундай өзгөчө маанай менен келип отурат. Улантабыз анда. Ринг шоу программасы, алтынчы чыгарылыш. Урматтуу атаандаштар, алгач мен сиздерге кыска нуска суроолорду берем. Мына ушул суроолорго бат баттан жооп беришиңиздер керек болот. Элиза эжеке, сизден баштадык. 1 мүнөт ичинде. Биринчи суроо: паспорттогу толук аты жөнүңүз? Бектемирова Элиза Орозмаматовна. Туулган жериңиз? Өзүм түбүм Кара Кулжалык болот, бирок Кара Суу районуна караштуу 31 айылында чоңойгом, төрөлдүм. Туулган жылыңыз? Туулган жылым 1900 тарататата. Түшүнүктүү. Сизге жаккан тамак? Тамак тандабайм. Акыркы жолу окуган китебиңиз? Сынган кылыч. Бул жашоодо сиз кыялданган нерсе эмне? Мен кыялданган нерсе, кыялым аябай көп, кайсы бирин айтайын? Бирөөсүн айтсаңыз болот. Мен кыялданган нерсе элибиз ортосунда амандыгы. Амандыгы. 10 000 долларлык автоунаа же 10 000 долларлык көйнөк десе, кайсыны тандамак элеңиз? Автоунаа. Автоунааны. 5 сомдук банкнотто кимдин сүрөтү бар? 500 сомдук? 5 сомдук. 5 сомдук Бүбүсара Бейшеналиева. Биринчи мугалимиңиздин аты жөнү? Биринчи мугалим аты жөнү Самара деген эжеке болчу. Мен Фамилиясын билбейсиз, э? Көп мектепте окугам. Эң көп колдонгон сөзүңүз? Албетте. Кыргызстан сиз үчүн? Мен үчүн Кыргызстан бул менин мекеним, менин жашоом, бүт нерсе. Эң сонун, азаматсыз! Икрам мырза, кезек сизде. Паспорттогу толук аты жөнүңүз? Юлдашев Икрам Акрамович. Туулган жылыңыз? 1988. Туулган жериңиз? Ошский область, Ош облусу, Кара Суу району. Сизге жаккан автоунаа? Мага жаккан автоунаа ходовой нормальный болсо болду баары. Жүрсө болду. Жүрсө болду. Сиз жактырган тамак? Майда манты. Сизге жаккан адамдардагы сапат? Кичипейилдик. Мультфильм көп көрөсүзбү? Жаштыгымда көргөм. Эң биринчи сахнага чыккан күнүңүз? Ким билип отурупту, 31-августта койсом. Чет өлкөдө көп жүрөсүз, бул баарыбызга белгилүү. Ал жакта жашоо жакшыбы же бул жердеби? Эми чет өлкө бизге караганда өнүккөн болгону менен, бизде өзүбүздө мээримдүүлүк жакшы, өзүбүз жакшы. Эң биринчи айдаган автоунааңыз? Т класс. Жеңекебиздин аты жөнү жана кайсыл күнү, кандай тааныштыңыздар эле? Бир факультетте окуганбыз, ошо факультетте эле таанышкам. Азыркы учурда коомдук транспортко түшүп турасызбы? Эгерде түшүп турган болсоңуз, анда шаар ичиндеги автобустун жол акысы канча? 10 сом. Демек, акыркы суроо: Кыргызстан сиз үчүн? Өзүм. Өзүңүз. Мынакей, ардактуу көрөрмандар, биздин атаандаштар алгачкы 10 суроого мыкты деңгээлде жооп беришти. Демек, биз баштайбыз биринчи раунд. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биринчи раунд. Урматтуу атаандаштар, сиздерге ар бир раунд ичинде үчтөн суроо берилет. Мына ушул суроолорго бат баттан жооп беришиңиздер керек болот. Упай сөзсүз түрдө эсептелет. Элиза эжеке, сизге алгачкы суроо. Эки адам дарыяга келет. Жээкте кайык бар эле, бирок ал кайык бир адам үчүн гана ылайыкташкан. Алардын экөөсү тең жээктен аркы өйүзгө өтүштү. Кантип өтүштү? Бирок ал кайык бир эле адамды көтөрөт. А бирок. Эки адам. Эки адам жээкке келишти. Адам жээкке өттү. Келишти. Келишти. Ооба, келишти. Кандай кылып дейсиң? Кайык бир эле адам үчүн ылайыкташкан. Ал кайыкка чыгып, экөө тең аркы өзгө өтүштү. Ал кайыкка чыгып, ал бир адамдык болсо, экөө тең салмакты кармап, экөө Жок. эки чекеде отуруп. Андай эмес, көтөрө албайт. А, Бир эле адамды гана көтөрө албайт, көтөрөт. э? Ооба. Анда ал адам Жообуңуз? Жообум: кайыктан башка дагы кайык жасап, анан Жок, бир эле кайык болчу. башка Жок кайык экен, жасап. эми эле койду. Жообуңуз, э? Суроонун жообу: алар эки жээкте болушкан. Бир кайыкка бир адам келип, арка өзгө өткөндөн кийин, анан экинчи инсан берки өзгө өткөн. Жооп ушундай. Экинчи суроо: ал ак болгон кезде булганыч жаман деп эсептелет. Эмне болгон кезде? Ак болгон кезде. Бир нерсе бар, ак болгон кезде булганыч жаман деп эсептелет, бирок жашыл же күрөң болгон учурда таза деп эсептелет. Бул эмне болушу мүмкүн? Жашыл же күрөң болгон кезде. Элизанын Таза мээси деп. катып калды. Таза деп эсептелет. Ал өзү апапак, ал эмне? А сен мындай жакындаштырып айткыла да, ал жемишпи же буюмбу? Жок, нерсе, бир буюм. Буюм, э? Ооба. Буюм Ак болсо- болгон кезде булганыч жаман деп эсептейбиз, бирок күрөң же жашыл болсо? Килем эмеспи? Жок, ал таза деп эсептелинет. Дубал. Дубал, жакындаштыңыз дагы. Сырдаган. Дагы. Атташ. Дагы. Синка. Дагы. Краска. Дагы. Краска. Көп эле алыстап кеттиңиз. Бул Дубал, боектор да. Жок, мектеп доскасы болчу. А. Мектеп Жакшы, доскасы. карабы. Билесиз, э? Кийинки суроо: кадимки помидор эмне үчүн кызыл түстө? Помидор болгон үчүн кызыл түстө да. Эмне үчүн? Ал жашыл болот, кийин кызыл болот. Кызыл болот. Кызыл болгондо эмне болот? Бышат. Бышкан болот. Азаматсыз, үч суроодон бир суроого жооп бердиңиз, бир упай азырынча. Икрам мырза. Үчүнчүсүн өзүң эле айтып койдуң. Икрам мырза, кезек сизде. Демек, баштадык. Адам үйүнүн ичинде качан денеси калган бөлүктөрү бар, бирок баш жок абалда болот? Үйдүн ичинде адам турат, денесинин калган бөлүктөрү бар, бирок башы жок болот. Айнектен сыртка карап. Айнектен башын чыгарып карап турганда. Азаматсыз. Күчтүү. Кийинки суроо: ат менен пилдин салмагы качан тең болот? Ат менен пилдин салмагы кайсы болбойт. убакта тең болот? Бир убакта тең болот. Сүрөт тартканда тең болушу мүмкүн. Жакындаштыңыз дагы. Баягы сүрөт тартып алып, кагазга чыгарып аласың го, ошондо тең болуп калышы. Дагы, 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 дагы. Бир жерде тең болушу мүмкүн экен бул. Таразыдабы? Шахмат оюнунда. А, шахматтабы? Үчүнчү суроо: кайсы жаныбар көзү ачык бойдон уктайт? Мен өзүм деп койсом. Кайсыл жаныбар көзү ачык бойдон уктайт э? Демек. Мен билем, өзү таппай эле коеюн, бири бири эле кетер эле. Ооба, бири бири кетерсиң. Бул суроонун жообу балык болчу. Балык билем да, просто сен бири чогуу кетели деп эле. Ооба, эң туура. Демек, азырынча 1-1. Экинчи раунд. Экинчи раунд, урматтуу атаандаштар. Азыр мен сиздерге тапшырма берем, тагыраагы образ. Мына ушул образга кирип, өзүңүздүн актердук чеберчилигиңизди көрсөтүшүңүздөр керек болот. Демек, Эзи эжеке, сизге биринчи образ: базарда самса сатасыз. Эми Икрам мырзага кантип болбосун беш самса сатышыңыз керек болот. Демек, убакыт кетти, баштайбыз. Самса алыңыздар, келбейсиңби? Барайын. Келди. Келди уже, кеттим. Жаныңызда турат. А, жанымда турабы? Кандай самса берейин? Канчадан болуп атат? Айта бериңиз, айта бериңиз, канчадан? 100 сом. Самсачы? Самса 100 А, сом. Самса 100 сом. Улантабыз, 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 убакыт бар. Самса 100 сом. Канча штук салып берейин? Мага эки эле бериң. Койчу, бешөөнү ала берчи. Эмнеге, кечээки самса беле? Жок, бүгүнкү свежий самса. Жок, мен экөөнү эле алам. Жок, үчөөнү ала берчи. Үчөөнү алам анда. Улантабыз, улантабыз, экөөсү калып улантабыз. калат го. Бешөөнү ала бер. Бешөөнү ал, мен салып берем, үйүңө барып жейсиң, даамдуу самсы. Сен вообще самса жебейсиңби чындап? Мен жебейм. Ошо астынан КамАЗ өтсө, жыгылып турган болуп калыпсың. Азаматсыз, токтотобуз, ушул жерде токтотобуз. Кийинки образ: айылдык жеңенин образы. Өзүнүн эле образ экен да. Ооба, өзүнүн эле образ экен. Бирок күйөөңүз. Аябай көп ичет. Ошонусу Айыл жаман экен. дагы дүкөндөн агабызды мас абалда үйгө алып келе жаткандагы образ. Мен Сүйлөнөсүз, алып келе оозум атасыз. менен эле Ооба. сүйлөшөм. Кеттик. Сен эмне деген эркек болдуң, иә? Жок, мен эмесмин, күйөөң. Жок, мен сени карабай берейинчи, удобный раак. Сен эмне деген эркек болдуң өзү? Ичкениңди качан коесуң? Сүлдүрөп магазин жүрүп, мен сени сүйрөп жүрө беремби? Качан ыйманга келесиң сен деген акмак болдуң го таптакыр. Бул магазинде эле уктатып коет. Сен эмне деген эркексиң? Ошол жерде эле калып кетпейбиз. Улантабыз, улантабыз, дагы 30 секунд убакыт бар. Негизи элдин эркектери тим эле тың тың болуп, үйүндө тирилигин кылып жүрөт. Сен деген арактан колуң бошобойт, магазинден колуң бошобойт. Деги сен качан адам болгон болосуң, иә? Жок, сен үйгө алып барсаң, басың үйдө иш бар десең, сразу эле кетет артыңдан. Улантабыз, улантабыз, убакыт бар дагы. Айта бериңиз, көп нерсе айтыңыз. Ошол. Болду, азаматсыз. Кийинки образ: официант болуп иштейсиз. Анан бир кардар сиздин аябай жеңиңизге тийди. Ал кардар Экран мырза болчу. Бирок сиздин милдетиңиз канчалык кардар жаман болсо дагы, күлүп, жылмайып, жакшы маанай тартуулаш керек. Ооба. Бул официанттардын негизги милдети. Эми сиз ушул кардарды жакшы деңгээлде тейлешиңиз керек. Убакыт кетти. Саламатсызбы? Сизге кандай тамакка алып келейин? Жок, уже мен жинине тийип бүттүм а. Жинине Мен тийип. жинине, сен жинине тийип бүтүпмүн уже. Тамак жеп, уже бир не топ Аны тура эмес мен бир эмне аракет дешим кылып керек койдум. эми? Бирок дагы деле жакшы мамиле кылышыңыз керек, урушуп кеткенден кийин деле. Сизге тамагыбыз жактыбы биздин? Жок, вообще жакпады. Эмнеге? Анда кийинки келгенде мындан да даамдуу тамак жасаган Кайра келбейм болду мен жасайбыз. силерге. Биз Азыраак сүйлөмчү, мен келбейм кайра биз силерге. тарабыбыздан катачылык келсе, биз кечирим сурайбыз. Эми ката кеттим эле, кечирим сурай берет экенсиңер дейм. Кечирип Күндө эле. коюңуздар. Жок, кечирбейм мен. Сөзсүз келиңиздер, биз сиздерди күтөбүз. Убакыт бар дагы. Тим эле сүп сүйкүмдүү адам экенсиз. Биз силерди күтөбүз дедиңерби? Саат канчада күтөсүңөр, точно айтып койсоңуз. 24 саат бою биздин кафе ачып келе бериңиздер. Азаматсыз, эң сонун үч образды жакшы деңгээлде аткардыңыз. Экран мырза, кезек сизде. Эс алуу багында пахта кант сатып иштейсиз. Элизе эжеке жок эле дегенде, бирөөнү сатышыңыз керек болот эжекебизге. Баштадык. Пахта кант аласызбы, эже? Мен пахта кант жебейм. Мына, пахта кант жесеңиз, үнүңүз ачылып, мына быйылкы сезонго тойлоруңуз аябай көбөйүп кетет. Жакшы экен. Негизи мен кант деген нерсе жебейм. Мына, пахта кант эмне жейсиз көбүрөөк сиз? Мен көбүрөөк фрукты жейм. Ошо фрукты менен жасалган пахта кант, мына, мисалы үчүн, банан менен жасалган пахта кант жейсизби? Эми сенин сунган колуң сыпсайтпай алып жеп коеюн эми. Сатып коем го сразу эле. Азаматсыз, кийинки образ: мектеп күзөтчүсү болуп иштейсиз айыл жергесинде. Элестетиңиз, анан бир күнү тогузунчу класстын окуучусу Элиза Бектемирова деген окуучу кыз мектеп артынан кармап алыпсыз, сабактан качыптыр. Демек, мына ушул образ. Кеттик. Эй, кызым, эмне мектептен качтың? Мен сени атаң тааныйм, апаң тааныйм, бүттүк эле нормальный окуп кетишкен, сен эле ненормальный болуп калдың. Мен нормальныймын. Эмне мектептен качып атасың анда? Мен качкан жокмун, сыртка чыккам. Анан эмне, мектептин артынан маке чаап атасыңбы? Ооба. Жакшы, анда чаба бер, кызым. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ушул экинчи раундда биздин атаандаштар мыкты деңгээлде өзгөчө образдарды аткарышты. Бул раунд ичинде сиздерге бирден упай беребиз. Азырынча 2-2. Улантабыз, үчүнчү раунд. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз үчүнчү раундду баштадык. Кайрадан суроолор, урматтуу атаандаштар, сиздерге. Эми, Экран мырза, сизден баштайбыз. Кыргыз акыны Акбаров деген фамилиялуу акын, мунун аты ким? Кыргыз акыны Акбаров. Билбейт экенмин. Атандай Акбаров. Экинчи суроо: бозой деген сөз бар кыргыз тилинде. Бул сөз эмнени түшүндүрөт жана бул ким? Бозой деп коебуз. Муну да билбейт экенмин. Бул жигит болчу, бойдок жигит. Үчүнчү суроо: бейсбол оюнун билесиз. Бейсбол оюнундагы топту урган таяк эмне деп аталат? Ракетка. Дагы бир аталышы бар. Ракетка деп калыпмын го, ракетка теннисте болот го, э. Дагы бир аталышы бар. Деп коет деп акыры. Бейсбол оюнун билесиз, Билбейм э? андай оюндарды. Чоң таякча болот. Ошо да. Мондай урабыз. Ошол таяктын аты? Тилимдин учунда турат, карачы. Көрбөйт, көрбөйт. Бита болчу бул таяктын аты. Азамат, сиз үч суроого тилекке каршы жооп бере албадыңыз. Элиза эжеке, айыл жергесинде буудайды тегирменге тарттырабыз, э? Ооба. Мына ушул тегирмен акысы эмне деп аталат? Кала. Кала деп аталат. Азамат, сиз экинчи суроо. «Деңиз каракчылары» деген кино тасманы көргөн болсоңуз керек. Ооба. Мына ушул кино тасманын аты «Деңиз каракчысы», бул ким болчу? Тилим учунда турат. Кана? Деңиз Деңиз каракчысы. каракчысы. Аватар. Жок, бирдеме. Таппаш керек да. Деңиз Неме, баягы Мухаммед Али. Ошол болушу мүмкүн. Улантабыз, улантабыз. «Деңиз каракчысы». Эмне эле? Юрий Гагарин. Ооба, кинонун аты ошол. Жок. Каракчылардын аты эмне деп аталат негизи, ошол кино тасмадагы башкы Мен образ? Жардам берейин, баягы бир көзүн жаап алат го, мындай кичине. Ооба, мен билип атам, просто атын. Период. Жок. «Деңиз каракчысы». Кандай эле? Пират болчу. Пират. Азаматсыз. Атам период дедим эле, таап алып экен депчи. Жакындашты эле. Пират. Үчүнчү суроо. Койдун сүтүнөн жасалган айран? Койдун сүтүнөн жасалган айран. Фанта деп албы. Койдун сүтүнөн жасалган айран бар. Койдун сүтүнөн да айран жасалат? Ооба. Ооба да, билбейсиңерби? Жок. Мен дагы билбейм. Койдун сүтүнөн жасалган айран бар, бул Бул улуттук тамактардын катарына кирет. Жуурат деп аталат экен. Жуурат. Азыр Кам. Ооба, дүкөндөрдөн көрсөңүз керек. Бирөөсүн таап ал да. Бирөөсүн таап алды. Демек, биздин атаандаштар, үчүнчү раундда суроолорго сонун жооп бердиңиздер. Азырынча 3-2. Дагы бир раунд бар. Мына ушул чечүүчү раундда мүмкүн алдыга озуп чыгып кетерсиз, Экран мырза. Демек, төртүнчү раунд. Урматтуу атаандаштар, төртүнчү раунд ичинде алгачкы тапшырма. Биз, Экран мырза, сизден баштайбыз. 1 мүнөт убакыт берем. Мына ушул убакыт ичинде башыңыздан өткөн бир кызыктуу окуяны айтып беришиңиз керек болот. Сиз ошол окуяны айтып жаткан учурда мен кайсы бир сөздөрдү кошом, ошол сөздү окуяңызга кошуп айтышыңыз керек. Макул. Түшүндүңүз, э? Демек, мен убакытка коем. Азыр 1 мүнөт ичинде кызыктуу бир сонун окуяны айтып беришиңиз керек болот. Демек, баштадык. Биз мына Оштун сулуусу деген неме болот го. Кароо санак. Ошондо сборный Ош курама командасы болуп ойноп атканбыз, мен, Калыбек, Садык болупчу. Бир кыз. Ошондо бир кыз сахнадан «Икрам» деп чуркай келе койсо деген. Ал мезгилде красавчик эле, мен андай карабам. Телефон. Телефон номерин берди. Анан телефон номерине кайра чалсам, өчүк дейт. Анан Телевизор. А? Телевизор. Телевизор жок эле ал жерде. Телевизор жок. Жок эле, телевизор жок эле. Калыбек бир Дүкөн. Дүкөн. Дүкөн, ушу концерт бүткөндөн кийин чыкканбыз да дүкөнгө негизи. Анан ошо шутканы ойноп атсак, экинчи шутканы, экинчи тамаша Анальгин. өтө электе анальгин ичиш керек болуп калды, башы ооруп кетти да. Бүт баягы кыздар караса, кирине кирет экен да, ошого башы ооруп. Я. Камера. Ушу камерадагы, тем более, брат, мындай басып карап турган бизге. Анан Дастан менен Калыбек ушул жерде жүрүшчү эле да. Наушник. Иә. Наушник. Наушник чыга эле кыла ал мезгилдечи. Жок болчу. Жок болчу наушник. Анан кийин Сахна. Сахна деле, как раз ошо сахна деле да. Драма театрынын сахнасы. Алып баруучу? Алып баруучу жок эле. Алып баруучу. Дагы бар го, тамактанган кирип кетти эле ушу. Сим карта. Сим карта Мегаком колдоном, ошол мезгилде эле Мегаком колдонгом. Экинчи штукага өтүш керек болуп калды. Тепкич. Тепкичтен Калыбек наракка түшүп, уже шутканы ойноп атат. Анан кийин Садык бул жактан жаңы шутканы жарыя кылып койду да, затравка кылат го, сен билесиң. Ооба, Сулайман тоо. Ушу Сулайман тоонун артында эле да ошо. Анан ушу шутканы айта электе нары. Куртка. Иә. Куртка. Куртка кышта кийебиз биз. Сахнада куртка кийбейбиз. Адашып кеттим. Негизи бул окуянын башында башка окуя башталат дагы, аягына жеткенде башка бир окуя чыгып калышы мүмкүн да. Азаматсыз. Демек, Элиза эжеке, сизге кезек, баштадык. Биз негизи бийчи кыздар менен чогуу баарыбыз биригип Ак Суу жергесине тойго баратканбыз. Көпүрө. Баратып биз Ак Суу жергесине как раз Таш Көмүргө бурулган жерден аябай чоң көпүрө чыкты. Ошол көпүрөдөн өтүп жөнөдүк ары Уланбай. карай. Уланбай. Ал күнү анан мен, мага акча керек болуп калып, ломбардка зер буюмдарымды таштап кеткен болчумун. Шым. Таштап кеткен болчумун. Анан биз жолдо баратып, жолдо баратканда кыйналбайын деп, спортивный шым кийип алгам өзүм. Жайлоо. Баратсак, жолдо аябай сонун жайлоолор, кооз жайлоолор бар экен. Аябай суктандым чынында. Арак. Иә. Арак. Анан эле бир убакта деген жамгыр жаап баштады. Жамгыр жаап баштаганда жанагы машинанын эмнеси эле ал дагы? Айнек арчыган. Айнек арчыганы тоңуп калбаш үчүн шофер деген ага спиртной арак куюп коюптур. Бир убакта эле аны жууганда арактын Коробка. запахы чыгып кетти. Ошентип баратып, анан биз деген коробкага мөмө жемиштер салып алганбыз, жолдон жейбиз деп. Бир байке. Иә. Бир байке. Ошентип баратканбыз. Анан жолдон эле бир байке тосуп калды. Анан ал байкуш жолдун жээгинде өсүп турган экен, анан алып алалы дедик. Ал байкени салып алдык. Алмаз. Адамдын атыбы же кандай алмаз? Алмаз боло берет, кандай кааласаңыз, ошондой колдонуңуз. Анан ал байке менен таанышып бараттык. Атыңыз ким болот десек, Алмаз деп айтты. Биз өтө кубанычта болдук. Төшөк. Как раз ошо биз бараткан машинада төшөктөр, сонун төшөктөрүбүз бар болчу, анткени узак жолго баратканга жатып кеткенге Айлык. ыңгайлуу, иә. Айлык. Биз ошол тойго барып, анан айлыгыбызды алып кайтабыз. Азамат, сиз тойдон айлык алганды биринчи жолу болушу. Биринчи тапшырманы сонун дегенде аткардыңыздар, урматтуу атаандаштар. Эми бири бириңиздерге суроо беришиңиздер керек болот. Эгерде суроону атаандашыңыз жооп бере албай калса, сиз ушул жерден каалаган тапшырманы аткарууга укугуңуз бар. Мен суроо берейинби? Баштап. Урматтуу Элиза айым, азыр баягы Инстаграмда история деген чыгып калган го. Ооба. Эми бул кыргызчага которсок, тарых болот да, туурабы? Тарых болот, ооба. Тарых болот. Ошо жетинчи класстын тарыхыбы же сегизинчи класстын тарыхыбы? Бул азыркы күндүн, 21-кылымдын тарыхы деп эсептейм, анткени бизде жетинчи класс, алтынчы класста биз чыныгы тарыхты окуганбыз. Азыр болсо историяга, бул история эми бизче которгондо кыргыз тилине тарых болуп атпайбы. Бул бүгүнкү күндүн тарыхы, анткени биз күндөлүктүү жашообуздагы ар бир тарыхты биз ушул история кылып жүктөйбүз. Баягы «Сынган кылычты» окудум деди го акыркы китебим, ошо кичине пайдасы болуптур. Мурда мындай ойлонбойт элем. Азаматсыз, Элиза эжеке, сиздин сурооңуз. Мен негизи бир жаңылмач айтып берейин, мына ошону Икрам мырза кайталап берсин. Чал чалгы чапты, чалгы чапкан чалды чаян жакты. Чал чаңырып чаңырып чайканага качты, чайканадагы чалдар чалга чайдын жамасын чачты. Чал чалгы чапты, чалгы чапкан чалды чаян чакты. Чал чаңырып чаңырып чайканага качты, чайканадагы чалдар чалга чайдын жамасын чачты. Чал чалгы чапты, чалгы чапкан чалды чаян чакты. Чал чаңырып чаңырып чайканага качты, чайканадагы чалдар чалга чайдын жамасын чачты. Эми мына ушуну сиз. Ушул жерде чалга бир нерсе болгон го дейм. Түшүнбөй калдым, чалдын сага эмне тиешеси бар азыр? Эми мен буну айта албайм, мен тилим синип калат. Чал, чал, чалгы чапты, чалгы чапты, бүт эле чалдар менен жүрөт окшойт. Азаматсыз, демек, айта албайсыз. Айта албайм. Тапшырмаңызды айтыңыз. Эми, Икрам мырза, негизи утулдум. Эми мен эмне айтсам, аткарыш керек. Азыр деген сиз, Икрам мырза, мисалы, күйөөсү менен аялы урушуп калса, таарынып калат го. Ошондо, мисалы, келинчегиңиз таарынып калды, сиз аны кантип таарынуу үчүн жазасыз? Ошол образды аткарып бериңизчи мага. Келинчегиңиз сизге таарынып калды, таарынып калды пикир келишпестиктен. Анан ал сизге таарынып, капа болуп жүрөт. Сиз кантип сүйлөтөсүз? Анткени биз аялдарга ушул нерсе аябай кызык. Ооба. Мен бир ай сүйлөбөй койсом, өзү сүйлөйт келип. Жок дегенде телефон чалат дейсиз. Жок дегенде телефон чалат, үйгө келесиңерби деп. Демек. Мына ушундай эркектер. Азаматсыз. Жок, андай нерсе башымдан өтүп да, мактаныч эмес го. Эң сонун, эң сонун андай Көп эле болот. башка Икрам мырза. Башка мамлекетте көп жүрөм, анан той пой деп сыртта көп жүрөм. Азыр эле көрөбүз да бири бирибизди, ошон үчүн урушсак болот. Азаматсыз. Жакшылык. Эң сонун. Урматтуу Ийгилик каалайм, бактылуу болгула. Ийгилик каалайбыз биз дагы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз кыска тыныгуудан соң жалпы жыйынтыктарды чыгарабыз. Ринг шоу программасынын алтынчы чыгарылышы мына ушинтип биз жыйынтыктадык. Көптөгөн суроолорго мыкты жооп берип, бүгүнкү эфирибиздин жеңүүчүсү эстрада ырчысы Элиза Бектимирова. Атаандашыңызды куттуктап койсоңуз. Чыныгы спортсмен да мындай көтөрүп коет го колун. Молодец. Азаматсыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү чыгарылышыбызда эстрада ырчысы Элиза Бектимирова жана Ноне командасынын мыкты оюнчуларынын бири Икрам Юлдашев атаандаш болушту. Өзгөчө эфир куруп бердиңиздер, ардактуу атаандаштар. Эми өнөктөштөрүбүздөн өзгөчө белектер бар. Бул таттуулары, адал, таттуу, дайыма жаңы гана таттуулар. Сизге дагы, Элиза эжеке. Рахмат. Жана ошондой эле Ош шаарындагы Тиара сұлулук салонуна акысыз сертификат сизге дагы. Рахмат. Жана Икрам мырза, сизге дагы ана ушундай сертификат Тиара сұлулук салону. Сулуулук салонунабы? Сулуулук салону. Үстүмө күлкөсүң. Жана ошондой эле мүмкүн жекебизди, мүмкүн тааныш менен жөнөтсөңүз болот. Жана ошондой эле Ош шаарындагы 175 номурлуу Карс такси кызматына эки жолу акысыз Рахмат. поездка сизге дагы. Рахмат. Эми акырында жалпы элибизге, журтчулугубузга эркин микрофон болсун, Элиза. Жалпы жетинчи каналдын көрүүчүлөрүнө чын жүрөктөн ыраазычылык билдиребиз. Ошондой эле сиздердин жалпы жамаатыңыздарга ар дайым жумушуңуздар, ишиңиздер ийгиликтүү болсун, мындан да жогору бийиктиктерден көрүнүңүздөр. Ал эми кыргыз элибизге болсо, жалпы элибизге аманчылык, токчулук, молчулукту каалайбыз. Ошондой эле 30 күн орозо айы болду. 30 күн кармаган орозоңуздар ылайым эле кабыл болсун, айтыңыздар маарек болсун, кыргыз элим аман болсун, тынч болсун. Эң сонун. Икрам мырза. Биринчиден, силерге чоң рахмат, Бектур иним. Жетинчи каналдын иштерине ийгилик, Кыргызстан элибизге, мусулман элибизге биримдик, ден соолук, айт маарек болсун, ынтымак эч качан Кыргызстандан кетпесин. Азаматсыз, эң сонун. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Ринг шоу программасынын алтынчы чыгарылышы мына ушинтип жыйынтыкталды. Биз менен бирге болуңуздар, бар болуңуздар, достор, жолугабыз.